Ассалому алейкум, Ошко каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн Оштобуз, тактап айтканда, Кыргыз Чек айылында Лайк. турабыз. Кыргыз Чекте мына өзүңүздөр көрүп турган жоон жолпусунан келген бурул ат сатылат экен, туугандар. Сиздерге эми маалыматын бөлүшүп өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар. Өтө жоон ат экен, туугандар, балбандар чапкан ат экен. Ээси менин жанымда турат, маалыматты берет, туугандар. Тынчтык, ассалому алейкум! Тынчтык менин жанымда турат. Кандай иштер, жакшыбы, Тынчтык? Жакшы, өзүңүз кандайсыз, жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Кудайга шүгүр. Ушул ат сатылат экен да, жаныбар. Кабак кашы жайын деген аттын, аттын эми жашынан баштайлы, Тынчтык. Канча жаштагы ат болду бул? 7 жашка чыкты экен. 7, жазга 8. Жазга 8 болду. Кабак кашы жайын деген аттын мынакей. Породасычы аттын? Породасы кыргыз карабайыр, накта карабайыр. Кыргыз жылкысы, карабайыр. Төрт казыгы тазабы аттын? Таза. Бар жогу таза. Айыбы жок, а? Айыбы жок. Аттын эми улактарынан кичине кеп кылбайлы. Өзүң улактарды салып чабып жүрөсүң, өзүң чаптыңбы атты? Өзүм чапканмын. Өзүм чапкам. Былтыр Зайыр деген акабыз Кулкатта бир алтын курга таштаган. А, алтын курга салган атпы бул? Кулкатта. Ютубта аямда болсо керек. Алтын курга тайларды алгам, ойлор алганбыз. Кудайга шүгүр, аттын немесине, улагына. Сорундарга салып жүргөн ат экен да. Мындай тигиретип, мына жерде кичине тебеленген жери көрүп атамбы? Өткөн кулакта ошол тебелеп коюптур. А, улакта тебеленип туруп, үстүнөн тебеленип тур да. Аяп нетпейт, а? Жок. Жагынан. Мындай таанымал эле ат экен да ушул өрөөнүн, а? Бастырчы эми мындай. Кара Суу район тааныйт да. Кара Суу районун тааныйт атты. Сорундары көп аттын. Сорундар көп. Көп сорундарга салып жүргөн ишеничтүү Ишеничтүү. тайлар. Атка улакта акча санаса болот экен демек. Чаап көрүп, салып. Чаап, салып көрүп, жакпаса албай кое берет. Ат жакпай калды десе. Ат жакпай калды десе, келет. Келип салып көрсөңүздөр болот экен, туугандар. Эми ат кириши чыгышы, өзүң чаап жүрөсүң, аттын уруштары кандай, ошолорун кичине кеп кылып коелу. Ат эч качан эч нерседен коркпойт ат. Кайтпайт. Кайтпайт. Любой нерсени урдур. Жүрөгү кандай, жүрөгү? Ток, өтө ток жүрөгү. Урдурсаң катуу урабы? Катуу урат, адыш урат. Аттын эми нелерин көрсөтүп беребиз азыр көрүүчүлөргө? Буроосун көрсөтөлү. Чаап көрсүн, чаап көрөлү. Чаап жеңилдиги, мына буроосун дагы көрүп турасыздар, буроолорун, поворотторун. Кое берди атты. Ошондо торпок улактарда жүргөнбү же? Улакта жүргөн. Торпок. Так улак чаппайт, торпок. Теке улак чаппайт. Жок. Только торпок улакта жүргөн ат. Торпок улактын аты экен, туугандар, мынакей. Көрүп турасыздар атты. Эми өзү балбандар секин сүйлөп айтат экенсиңер да, мындай эме кылбай. Атка ишенебиз биз. Ат ишеничтүү. Ат ишеничтүү, Ат ишеничтүү. текшерилген. Канча жылдан бери чабасың эми атты? Атты 3 жыл болуп калды. 3 жыл? 3 жылдан бери бир жаман неме көргөн жок. Түбү кайсыл жерден келген ат? Жалал Абадтан келген. Жалал Абадтан келген ат. Үйү, балдары эми үйдө бар. Келсеңер, кааласаңар, балдарынан көрсөтөм. Үйүрү дагы бар аттын. Үйүрү эч качан немеси жок. Үйүрү бар. Келгенден кийин, келгенде эле 2 жыл үйүргө койгом. 2 жыл үйүрдө жүргөнбү? Бул жазда үйүрдө, кышта чабылат экен да жаныбар анда, а? Быйыл куу казык болду. Быйыл куу казык турду. Үстүлөрүн көрбөйлү, үстүлөрү кандай аттын? Бекзат чабанды, үстүлөрү кандай? Азыр айдап коеюн. Мына үстүлөрүн да көрүңүздөр. Ат жакса, экранга номерлерди калтырдык. Эми аламан улактын аттын баасы канча экен? Улактын аты ишеничтүү мына. 350 000 деп атам. 350 000 сом. Кеми бар. Кеми болот экен, туугандар. 350 000 деп айтылды аттын баасы. Көрүңүздөр, мына балбандар чапкан, сорундарга таштаган ат. Кыргыз Чектен чыгып атат, туугандар. Эми байланыш номерлер канча менен? 0552. +996 550 менен 04 04 98. 04 04 98. Жылоолору да жайында экен аттын, номерине байланыша бересиздер, туугандар. Ар кандай жыйынга алып кел десе, алып барасың, тынчтык. Барам, өзүм алып барып. Текшерип алса боло берет. Ар кандай, канча атка чейин салынган эми, ошону да сөз кылып коелу. Канча ат жыйынга чейин салынган? Беш ат жөн эле барат да, беш ат жыйын баягындагы катар турганга жөн эле тумаңдайынан дагы. Жок, түшүнбөй калдым окшойт. 400 атпы, 500 атпы, канча аттарга чейин салдың дейм аламан улакта? Эң акырында чоң улак кайсында салдым? Манас ака улак бергенде, Өкүл атам улак бергенде салгам. Чоң улак берди Куркаттачы. Ошондо салгам. Одо канча улак болду окшойт, бир 800-700 ат болду окшойт. 700-800 атка. Ат болду, кадимкидей эле салдым. Баары Киреби? ортодо турду, кирет. Ортодо турат ат. Ортодо турат. Ортодо турган ха дегенде ордунан. Ортодо турган ат экен, мынакей, туугандар, көрүп турасыздар. 700-800 атка чейин салынып текшерилиптир улагы. Улагы таамай экен. Ошондо экранда көрүп турган номерлер менен байланыша бересиздер. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар, ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун.